Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Портер 2 механика, 2019 жылкы Портерибизди тартып көргөзөбүз жана ушул автону сатылат. Кызыккандар болсо, жазыңыздар. Бул Портерибиз кордук көргөн эмес, достор, эч кандай оор жүк ташыган эмес. Себеп, бул гүл Портер деп коебуз Кореяда, гүл ташыган Портер. Жана той топур, өлүм житим деген нерселер болот Кореяда дагы, ошондойдо булар гүл ташыйт. Мындай чоң чоң жасалма гүлдөрдү илип, ушул жерге алып барышат. Үч буттуу болот, ошону мындай алып түшүп коюшат. Ошондой гүл ташыган Портер. Тилекке каршы, могу ички листтери жок. Бул гүлдөрдү мындай байлаганы, кулап түшпөсүн деп. Ошентип оор жүк ташыбаган, кордук көрбөгөн Портерибиз сатылууда, достор. Так, запасканы караңыздар, жапжаңы болуп турат, кичинекей, бирок бир аз колдонулуптур. Дөңгөлөктөр арткы жактары кичине неметип калыптыр, бир 60 проценттей бар. Алмаштырып койсоңуздар, жакшы болот. Бирок бул сезонго жарайт окшойт. Анан моундай кемчилиги бар, бирок астыңкы дөңгөлөктөр жаңы, достор, караңыздар. Эми бисмилля дегенде, мунун акчасын айталы. Кореядагы акчасы, достор, болору 6800 доллар, 6800. Бул жаңы эле келди, бүгүн эртең менен «Портер келди» деп чалды эле, келип тартып аткан кезибиз ушундай. Достор, кааласаңыздар, могу үстүңкүн салып беребиз ушул бойдон, өзүңүздөр Кыргызстандан кайра жасатып аласыздар ушундай. Мисалы, так, кайсыл жерден кессек болот? Могул жерден бошойт өзү, болттары бар. Тетиги жерден кессек болот үстүнү, могу акыркысы турат го могул жерден. Ошол жерден кесип, кесип, кесип туруп, үстүн өзүнчө, могул астын өзүнчө кылып туруп, контейнерге жүктөп салсак болот да. Кыргызстанга жеткенден кийин өзүңүздөр ушундай кылып кураштырып аласыздар. Анан могуну коюп, тетигин түшүрүп жаап койсоңуздар, ичи сонун болуп калат. Ат, улак көкбөрүгө ат салып алып, алып барсаңыздар да болот, жылкыларды салып алып, базарга барсаңыздар болот дегендей. Ушундай Портерибиз бар. Үстү мындай, аттын тумшугу могу бул жака кирет же болбосо жөн эле неметип койсоңуздар да болот. Так, ушул, достор. Эми кемчилдиги ушул деталь буралып калган. Алмашканбы, алмашкан эмеспи, өзү да билбейт экен. Ушул буралып калган, болду, калганы таза. Жана могу пластиги, калпактары арт жагында жок, асты жагында бар. Дөңгөлөктөрү, айтып кеткендей, бул жак жаңы. Кулактары кайрылат, достор, ушундай. Так, бул жакта биздин сумка. Мынакей, рулдары таза, достор, эч кандай айрылып түтүлүп кеткен эмес, баардыгы сонун. Анан могул жеринде ушундай кемчилиги бар, бул жерден мындай чыгып түшүп, чыгып түшүп, ушундай кичине неметип калыптыр. Так, чек жанып калган, муну эске алып коебуз. Бак азыр май аз калыптыр, бак да жанып турат. 138 000 оригинал пробегте, достор. Подогревтери бар, подогрев руля, достор, иштейт, подогрев зеркало да бар. Ушундай. Так, өчүрүп коелу радиону. Смарт ключу бар. Ушул механика, достор. Мотор, коробка, баардыгы сонун. Видеорегистратор бар, бул жака очки саласыздар. Комплектациясы жакшы, достор. Ключтөрү бар жана стоп знак дагы бар. Бул жакта домкрат да бар. Текшерип койгонбуз баардыгын. Ушул, достор. Астылары морда алмашкан эмес, ушул жерден алмашат, билесиздер, морда могул жерден. Таза, алмашкан эмес, баары жанып турат, ылдыйкы көздөрү да. Ошол бул жакта буралган эмес, алмашкан эмес. Мындай кошумча бирөө эле экен, мындан экөө болот эле өзү. Мындай коюп койсоңуздар болот да. Көк бөрүгө барып, машинаны ушинтип коюп, атты түшүрүп, көк бөрүн чаап, үйгө кетесиздер. Ичинде моундай суусундугу менен, ачылган эмес. Кыргызстанга салып жиберебиз, алып барып ыргытып салсаңыздар да болот же ушундай жүрө берет. Тамаша, достор. Так, эми бул жагын көрсөтөлү. Мынакей, достор, мотор сонун болуп иштеп турат, эч кандай ашыкча үн жок, эч кандай кара түтүн чыккан жок. Иштеп турат, достор. Бисмилла деп, майы бир аз, бир аз, достор, майы бир аз, бир аз атат. Ушундай. Ушундай, достор. Мотор коробка сонун. Так, арды чаап коелу. Кызыккандар болсо, байланышыңыздар, достор. Бул портерибиз азыркы күндө бар, тез арада сатылып кетиши мүмкүн. Мындай портерлер аз эле чыгат. Сонун портер, достор. Кааласаңыздар, мындайды алып кошуп койсок болот, бир 50 доллар плюс минус болот. Мындай коюп коесуздар астыга, морда жакшы болуп калат. Кааласаңыздар, китайский моундай кулактарын да коюп койсок болот бул жерге, же болбосо актан же карадан ушундай коюп койсо болот да. Дагы эмне болду? Ушул, достор. Кааласаңыздар, могуну алып калабыз дагы, бул жактан кесип, өзүн салып беребиз, өзүңүздөр наращка коюп алсаңыздар болот. Ошол, кызыккандар болсо, жазыңыздар. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик, мекендештер! Бул портер сиздерди күтөт. Салам алейкум!